саламатсыздарбы? Бул чет тил окуу борбору «Учимся русскому языку» курсунун онлайн сабагы. Урматтуу орус тилин үйрөнүүчүлөр, өткөн сабакта мен сиздер менен зат атооштордун роддорун үйрөткөнмүн. Бүгүн ошол роддорду бөлүүдөгү кыйынчылыктарга, анан анын чечүү жолдоруна токтоймун. Ошентип, биздин бүгүнкү темабыз трудности при определении рода имен существительных и пути их решения. Кыргызча айтканда, зат атооштордун родун аныктоодогу кыйынчылыктар жана аларды чечүү жолдору. Өткөндө биз сиздер менен зат атоошторду 3 родко бөлгөнбүз. Мужской род, женский род, средний род деп. Мужской роддордун бардыгын биз нулевое окончание, мягкий знак ая дегенбиз. Женский роддо ая, мягкий знак менен дегенбиз. Средний роддо ое, анан мя менен аяктаган сөздөр средний род дегенбиз. Эми биз мужской роддогу мисал үчүн стол деген сөздү сүйлөө речке катыштырганда сөзсүз түрдө өзгөрүүгө дуушар болот. Мисал үчүн кыргыз тилин эле алсак, мисал үчүн стол деген сөздү алсак, столго, столдон, столдун деп аягына мүчөлөр кошулат. Го, дон, дун деп. Ошондой эле орус тилинде дагы стол болсо, ага чего? Что стол? А вот нет чего? Стола. Подошел к чему? Столу. Деп аягына момундай мүчөлөр кошулат. Ошондой эле домду алсак, что дом? Нет чего? Дома. Подошел к чему? К дому. А орус тилин жакшы билбегендер, түшүнбөгөндөр, алар мынакей стол, стола деп өзгөрсө эле, муну женский родпу деп сурай беришет. Анан ошондуктан силер ушул жерден андай болбойт. Анткени стол, зататоч кайсы роддо болсо, ал өмүр бою ошол роддо калат. Мисалы үчүн мына мальчик деген мужской род, он мужчина, мальчика болгондо эле ал женский род болуп калбайт да. Мына ошондуктан ушуну сиздер жакшылап түшүнүп алышыңыздар керек. Мына эми женский родко токтололу. Аягы ая менен бүткөндөр женский род дегенбиз. Кто? Мама, женский род. Нет кого? Мамы. Подошел кому? Маме. Мына ушинтип өзгөрөт дагы, анан маме болгондо аягы е уланды мүчө кошулганда көпчүлүгү бул средний родпу деп адаштыра беришет. Андай эмес, мама женский родпу, ал дайыма женский роддон кала берет. Андан кийинки сөз ручка. Что ручка? Нет чего? Ручки. Подошел к чему? К ручке. Ручка женский род болчу, женский род бойдон кала берет. Ошондой эле средний родко токтололу. Окно. Что окно? Нет чего? Окна. Аягы а менен. Окну. Подошел к чему? Окну. Значит, бул жерде дагы мынакей окна менен бүткөндө бул женский род болуп калбайт. У менен бүткөндө дагы башка родко өтүп кетпейт. Бул окно бойдон эле о менен бүтүп, бул средний род бойдон кала берет. Ошондой эле дело деген сөздү алсак, что дело? Нет чего? Дела. Подошел к чему? Делу. Ушуну дагы биз дароо эле айтышыбыз керек. Дело бул среднего рода. Эми кантип аныкташыбыз керек буларды? Буларды биз туура суроо койгонго үйрөнүшүбүз керек. Ар бир сөзгө эгерде аягындагы мүчөлөр а, у, е, анан башка уланды мүчөлөргө бүткөндөргө биз кто, что, есть кто, что, есть кто, что деген суроого коюп туруп, ошого туура жооп бергенге аракеттенишибиз керек. Аны биз мына момундай орфографиялык словардан карашыбыз керек. Ушул сөздөрдү кто, что деген сөздөргө суроого жооп берген сөздөрдү биз момундай мына орфографиялык словардан карашыбыз керек. Бул жерде зат атоошторду атоош жөндөмөсүндө бардыгы коюлган. Именительный падеж. Кто, что. Мына ушул жерден карасаңыздар, кайсы род экени так даана көрүнөт. То есть уланды мүчөсү ошол жерден мужской роддуку нулевое окончание, женский роддуку ая, средний роддуку ое менен. Биз ошентип зат атоошторду билип алдык. Зат атооштор ким эмне деп суроого жооп берип, алар одушевленный, неодушевленный, жандуу, жансыз болоорун, энчилүү, анан жалпы, собственный, нарицательный болоорун, 3 родко бөлүнөрүн, женский, мужской, средний родко бөлүнөрүн билип алдык.
эми биз орус тилинде бир да сөздү билбейбиз. Ошого биз кантип үйрөтөбүз? Мына мен азыр сиздер менен ошого токтолом. Бир алды силер бир теманы алып алышыңар керек. Ошонун айланасында сөздөрдү жазышыңар керек. Билесиңерби, билбейсиңерби, өзүңөрдүн дареметиңерге жараша, же болбосо биз азыр Россиянын Москва калаасында тургандан кийин орус тилинде кур чалып турабыз да. Бирөө билбесе орус тилди бирөө билет. Кошунаң билет, досуң билет, таанышың билет. Анан ошондуктан теманы алып, ошол тиешелүү сөздөрдү сурашыңар керек. Мисалы үчүн мен мына могу жерге жазып койдум: как научиться новым словам. Жаңы сөздөргө кантип үйрөнүш керек. Части человеческого тела. Адамдын дене түзүлүшүнүн бөлүктөрү. Кухня, спальня, улица, работа, дагы толгон жемиштер десек болот, магазинде десек болот, музейде десек болот. Ушундай толтура теманы алып, ошонун айланасында мына азыр сөз кылабыз. Части человеческого тела баштан бутка чейин орусча сөздөрдү жазып чыгыш керек. Мисалы үчүн мынакей биринчи эле баштан баштасак, ал голова, ухо, глаз, лицо, нос, рот деп. Анан буларды деген сен билбесең жаныңда досуң билет. Досуң билбесе кошунаң билет. Же болбосо айрана чөйрөдөгү ушул сөздөрдүн бардыгын билгендерден тизип, тиешенин бутка чейин бүт баарын жазып алыш керек. Жазганда момундай ката кетиши мүмкүн. Голова деп айтылат да, голова дебилбейт. Ушуну биз кантип оңдоп түздөп жазып алыш керек? Туура жазылышын каяктан билишибиз керек? Биз баягы эле биздин мынакей палычка-выручалочка болгон орфографический словарьга кайрылабыз. Бул орфографиялык словарь деген сөздөрдү туура жазылуу сөздүгү болот. Мына голова дейли. Биз өткөн сабакта эки проблемдүү үндүү тамгаларга токтогонбуз. Бул о, анан е. Күчтүү позицияда о болуп жазыларын, алсыз позицияда а болуп угуларын билгенбиз. Е күчтүү позицияда эни берет, ал эми алсыз позицияда ини берерин билгенбиз. Ошондуктан мына голова деп айтылгандай биз жазып алдык. Биринчи бул орфографиялык словардан г-ны табабыз. Алфавиттик иретинде коюлган г-ны таап туруп голова деген сөз издейбиз. Ал жок бул жерде. Анткени ал туура эмес. Дароо эсибизге салыш керек. Бул о тамгасында берет деп. Ошондо голова деген сөздү табышыбыз керек. Голова деген сөз чыгат, ал бар. Анан ошондуктан мына мону мынтип оңдойсуңар. Голова. Басым ага түшөт сөзсүз түрдө. Мына ошондон кийин голова экенин билесиңер. Ошентип могу жерде ухо о болуп өзгөрөт. Глаз, лицо, нос, рот ошол бойдон кала берет. Андан кийин анан жаза бересиңер: рука, нога, сердце, почки, шея, плечо, пальцы и так далее, и так далее, и так далее. Мына ушул сөздөрдү туура жазып алып, аны жатташ керек. Анткени басымды да билесиңер. Мына басым, голова деген ушул басым түшкөн муунду үндү созуп, катуураак чыгарып айтсаңар, сөздү туура айткан болосуңар. Ухо, уга түшөбү? Уну созуп айтыш керек. Глаз, лицо, ону созуп айтыш керек. Муну бош кой бериш керек. Мына ошондо орусча сөздөрүн туура айткан болуп үйрөнөсүңөр. Андан кийин кухняга токтолсок, мынакей баары эле казанды котел дейт. Силер деле котел деп жазып аласыңар. Аны туура жазылышын сөзсүз түрдө мына орфографиялык словардан караш керек. Котел деген сөз эч качан табылбайт бул жерде. Бул жерде котел деген сөз бар. Анан баягы эле эрежени эстейсиңер, о менен аны, анан котел экенин табасыңар дагы, мына котел деп жазасыңар. Чашка, ложка. Мына ложка деген сөз жок. Анткени биз өткөнбүз. Каткалаң, анан жумшак үнсүздөр менен. Ошондо биз билгенбиз, могу жерде ж экенин билебиз. Анткени каткалаңдын астында ж тамгасы ш болуп өзгөргөнүн өткөнбүз. Вилка, чайник, басымды мына котел, чашка, ложка, вилка, чайник деп кухняда кайсы буюм, кайсы нерсе болсо бардыгын тизип алгыла дагы туура эмесин бул орфографиялык словардан тактап, анан муну да жаттап алыш керек. Ошондо силер кухняда болгон сөздөрдүн бардыгын билдим деп эсептей бергиле. Ошондой эле спальня. Мына спальня деген сөздө биринчи эле одеяло деген көзгө урунат, ошону жазасыңар.
Одеяло деп жазып аласыңар. Бул сөз жок словарда. Анткени а менен башталбайт. Бул сөз о менен башталат. Жанакыдай эле о менен анын айырмасын билип, словардан таап, муну мына момунтесиңер дагы, мунун ротун да аныктайсыңар, сөзүн туура жазгасыңар дагы, туура айтканга ынанасыңар. Бул дагы покрывало дейт. Покрывало. Мына подушка деген дагы подушка болот. Мына ушинтип бардыгын оңдоп аласыңар дагы, андан кийин жаттап алыш керек. Мына ушинтип жаңы сөздөрдү үйрөтсөңүздөр болот. Ушу менен биздин кезектеги сабагыбыз аяктады. Сиздердин ой пикириңиздерди күтөбүз. Кийинки сабакта жолугушканча